Ve assalamualaikum. Мына бүгүн бизде аблаба болуп алты кыргызды кармап алып келдиле. Посольствода могу кыргыздын жигиттери келип буруш айтып чыгарып атат бизди. Алла разы болсун. Посольство иштебей тиги бу деген ушак пушаңарды коюп жакшы мына факт. Биз разыбыз. Мына Ош шаарында, мына Юго-Востокто, мына жолдун ортосунда, могу контейнерде мусурдун баардыгы күйгүзүп салган, түтөп атат. Мындай айтканда жагымсыз жит келип атат да. Түн жарымдачы. Могу жерде домдун иштерине чейин кирип кеткен. Ошону карап койсо мэриядан монтип өрттөгөн туура эмес негизи. Жанында мусурный атайын ташуучу ууна турат. Ал эмнеге ташыбай жатат? Ошого окшогонду карап койгула. Бул зыяны өтө кооптуу, мындай жити деле жагымсыз. Ошону карап койгула, Ош шаары, Юго-Восток. Ассалому алейкум, Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү. Ушул менде арыз видео бар эле. Талас областынын Талас районунун Бекмолла айыл өкмөтүнүн кеңеш айылынан. Мынакей ушул менин үйүмүн участогуна ушул трансформаторду коюшкан эле убактылуучу деп. Мына үстүнөн десятка өтүп атат. Бул трансформаторду мурун коюшкан эле, кийин өйдөнкү огородума дагы трансформатор коюшту. Убактылуучу деп коюшкан эле, азыр дагы деле мына тегерек четин курчоо албайт. Билбейм бийлик кайсы жакты карап турат. Эгер үстүнөн десятка өтүп атат могул жерде, мен бала чакам ойноп атып тогурса ким жооп берет билбейм, баары эле качат да анда дагы. Саламатсыздарбы? Азыр ушул Токтогул Кулиева көчөсү, мына азыр буякта знак турат, бияка коюуга болбойт деген запрещенный знак турат. А бирок мына азыр биякты мосттун үстүнүн баары мына машина, бүт машина ээлеп алган. Жөн эле мосттун үстүнүн короче өзүнчө эле стоянка болуп калды. Эме боюнча биякта азыр канча килограмм мост көтөрө алат салмагы боюнча жазуусу да жок биякта. Машиналар коюлуп турат, бирок знагы бар, анысына карабайт. Анан дагы ошондой эле мына биякта каналда суулар бүт мусур, бүт мусур. Бияктын баары тазаланбай эле, эч ким эч нерсе карабай эле. Мына если ушуну бир чечип көрсөтүп берип койсоңуздар жакшы болот эле. Урматтуу туугандар, жалпы калкым, өзүңүздөр көрүп тургандай эле ушундай флеш, Red Bull энергетиктердин ушундай конфеттери чыгыптыр. Жаш балдар, көп колдонуу да азыркы муну жеген адам жаш балдар беркиндеги энергетиктик напитоктарга көз каранды болуп калышы мүмкүн. Балдарды жаштайынан ушундай энергетиктерге байлаган ушуларга бир чара көрсөңүздөр. Ассалому алейкум, кыргыз элим, урматтуу ноокаттыктар. Бул жолдо жүрбөй эле самолет алат окшойбуз, машинада жүргөнгө болбой калды го. Билбей деле калдым, уже чоңдордукундай эле джиптерди алып алат окшойбуз бул жолдордо жүргөнгө. Тоого кырга деле кете берет турам. Жөнөкөй машинада жүргөнгө болбой калды бул жолдордо. Мана туугандар, Баткендин объезда жок, кызыл белге кетип аткан жок. Мындай кылып ушул жердин жашоочулары жолдо өз үйлөрүн тушун мындай кылып таштар менен тосуп алган. Мунун карагыла мунун машиналарын коюп таштар менен коюшкан, жолдун жарымынан өткөрүлгөн. Үйүн көрүп койгула. Өз бары катарынан ар кимиси тосуп алышкан.
жолдон ташталсаң сооп дечи эле, эми жолго ташты койсоң кандай болот экен, аны Кудай билет. Монтип жолду тосуп алышкан, караңыздар. Бири-бирибизди кезек күтүп өтөбүз. Ямаларды караңыздар, ушул жолго көңүл бурган эч ким жок. Транспорттиктер көңүл бурабы, же ушул шаардын мэриясы көңүл бурабы Баткенден. Баткен Кызыл Бел чек арасына каттаган шоферлор өтүп бар эле, ушуну айтып эле кыйналышат. Мына караңыздар, кум, сазы, бүт барын жолго эле төгүп коюшкан. Баткен шаарына объездной дагы жашоочулар. Жок дегенде ушул көчөнүн ямаларын шагал менен толтуруп, жолдо турган таштарды алып, машиналарды алдырып койсо шоферлорго кыйла жеңил болмок. Но ямалар жолдун ар жак бир жагына өтүп айдайбыз. Үйүн тушундагы таштарды алып койсо жакшы болмок. Ошентип эле шоферлорду кыйнайт. Же бул узактагы жашоочулар жолду кошуп сатып алышканбы билбейбиз. Односторонный болуп калган. Жол светофордон бери башынан аягына чейин ушундай жолго таштарды коюп тосуп алышкан.